Мен бул компанияга улуу сөздө уят жок, чоң заара, кичине заара токтобой келгем. Мына ушул жерде кары кишилер отурасыңар, ушуга аябай маани бергиле да. Даже эшикке чыксам, кайтып туалетке, үйгө киришим керек. Чоң заара, кичине заара токтобой калган. Ошондон айыктым да. Мистер Леого рахмат, биздин доктор Чанга дагы аябай рахмат айтам. Анан түнкү уйкудан аябай мондай поверхностный сон деп коет, уктап, уктабай, анан түнү менен давление 200дөн ашып, скорый чакырып, ошону менен келгенмин. Киста головного мозга, ошону менен келгем. Көзүм көрбөйт эле. Мына жерде, ушул жерде отурушат кыздар, мени түртүп, автобуска салып, тосуп алып, жетелеп, ошондой кылышат эле. Мен ушундан көзүм көрүп калды. Анан самое главное, бутум баспайт эле. Вот бутум таяк менен жүрөт элем, төрт аяк таяк менен жүрөт элем. Андан кийин бир таяк менен жүрдүм, азыр болсо жүгүрүп жүрөм ушул компаниянын продукциясы аркылуу. Эртеден бери результатты угуп атасыңар, урматтуу ушул жерде.